Москва шаарынын тургундары, Қазақстан границага чыгып келүү, кирди чыкты кызматын сунуштайбыз. Эң негизгиси, сиздин үйүңүздүн дарегинен алып кетебиз. Ыңгайлуу жана комфорттуу автоунаалар, тажрыйбалуу жана кичипейил айдоочулар кызматыңыздарда. Эч кандай пересадкасы жок. Границага чейин барабыз жана границадан өтүүгө жардам көрсөтөбүз. Регистрацияңыз просроченный болуп, же базадан чыкпай жатса, жана кандайдыр бир штрафтарыңыз болсо, кабатырланбаңыз. Бизге чалыңыз. Туура маалымат беребиз. Чорный списоктон текшерип, анан жолго чыгабыз. Толук маалымат жана WhatsApp +7 925 017 16 16 +7 929 654 45 64. Баш мээ кан тамырлары жарылып кеткен. 3 жашар Алымбек жардамга муктаж. Жалал Абад шаарынын 3 жаштагы тургуну Алымбек Исмаиловдун дарылануусуна каражат жетпей жаткандыгына байланыштуу жардамга муктаж болууда. Бул тууралуу Супер KG порталына апасы Элиза Эркебай кызы билдирди. Анын айтымында баласы 6 айынан баштап баш мээ оорусунан жабыркап келет. Ошол себептен анын ай сайын дарылануусу акча, каражат керектелеп, кайрымдуу адамдардын жардамына муктаж болууда. Балам Алымбек 6 айынан баштап баш мээсинде травма пайда болуп, кан тамырлары жарылып, ай сайын дарыланып келет. Жакында эле операция болгон. Анын оорусу күчөгөндө кычкылтек жетишпей, бир сутка өзүнө келе албай араң ойгонот. Дарыгерлердин айтуусу боюнча, анын дарылануусуна көп убакыт талап кылынат экен. Бирок дары-дармектер кымбат болгонуна байланыштуу акча, каражат жетпей жатат. Ошол себептен баламдын айыгып кетүүсүнө кайдыгер карабаган кайрымдуу элден жардам сурайбыз, деди Алымбектин апасы. Жардам берүүнү каалагандар үчүн реквизиттер: Элкарт 94 17 67 94 47 34 437, Мбанк 0221 208 100, Элиза Булак Супер KG. Ошто митингге катышкан 4 адам кармалды. Бүгүн 22 июлда Ош шаарына нааразычылык акциясына чыккан 4 жаран кармалды. Бул тууралуу маалыматты Ош облустук ички иштер башкармалыгынан ырастады. Ага ылайык алар чогулгандардын арасында бир нече адам башкаларды башаламандыкка чакырып жаткандыгы тууралуу милицияга түшкөн маалыматтын негизинде кармалып, сурак берүү үчүн бөлүмгө алынып келинген. Белгилей кетсек, Ош шаарында соодагерлер Борбордук базарды башка жакка көчүрүүнүн мөөнөтүн узартуу талабы менен 3 күндөн бери чогулууда. Москвада 23 жаштагы кыргызстандык көчөдөн кызды бычактап салды. Бүгүн 22 июлда Орусияда 2001 жылы туулган Кыргызстандын жараны киши өлтүрүүгө аракет кылуу беренеси менен кармалды. Бул туурасында орус басылмалары жазышууда. Маалымдалгандай, Москванын түштүк батышындагы соода борборунун жанында кыргызстандык жигит жеке кастыктын айынан кызга кол салган. Ал кыздын тулку боюна бир нече жолу бычак сайып качып кеткен. Жабырлануучу ооруканага жеткирилген. Учурда шектүү кармалып, сурак берип жаткандыгы кошумчаланган. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги эртеңден баштап дагы 3 күн сел коркунучу бар экенин эскертти. 23 июлдан 26 июлга чейин өлкөнүн Тоолу жана Тоо этектериндеги райондорунда сел жүрүшү мүмкүн. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашты. Маалыматка ылайык, туруксуз аба ырайына жана көтөрүлүп жаткан нөшөрлүү жаан-чачынга байланыштуу дарыяларда суунун деңгээли көтөрүлүшү күтүлөт. Сел коопсуздук эрежелерин сактаңыз. Арыктарды тазалап, жээгин бекемдеңиз жана таштанды таштабаңыз. Турак үй жайгашкан жерде жаан суулары агып өтүүгө ылайыкталган арыктын болушун камсыздаңыз. Үй же сарай салууда, эгин айдоодо сел жүрүү кооптуулугу бар тилкелерге жакын эместигине өзгөчө көңүл буруңуз. Сел учурунда дароо коопсуз жайга кетиңиз. Мүмкүнчүлүк болсо үйдөгү жарык, суу, газды өчүрүп чыгыңыз. Камчыбек Ташиев Чыныбай Турсунбековдун кыздары эмнеге кармалганын айтты. Бүгүн 22 июлда УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев жергиликтүү каналдардын бирине маек куруп, жогорку кеңештин мурдагы спикери Чыныбай Турсунбековдун кыздарынын кармалышы тууралуу пикирин билдирди. Мен так кесе айтып коеюн, биздин тушубузда эч кандай жеке менчикке кол салуу деген болбойт. Анын баары мурунку замандарда калган, азыр андайга жол берилбейт. Булар 2010 жылы Максим Бакиевге тиешелүү Акыл Инвестбанкты рейдерлик жол менен тартып алышкан. Чыныбай Турсунбеков аялы Нуржан Тентемишевага каттатып, атын Капитал банк деп өзгөртүшкөн. Ошондон бери Капитал банк болуп иштеп келе жатат, деди Ташиев. Атайын кызматтын төрагасы мындан сырткары Бишкек арак заводун 1,5 гектарга жакын жери менен кошо мыйзамсыз менчиктештирип алышканын, ал жерлер мамлекетке кайтарылып жатканын айтты.
Илгерки Бишкек арак заводун 1,5 гектарга жакын жери менен кошо мыйзамсыз менчиктештирип алышкан. Аны болсо бир тууган кайнесине каттатып алган. Жөнөкөй эл үй курууга 4 сотук жерге жетпей жүрсө, булар Бишкектин чок ортосунан 1,5 гектар жери менен кошо килейген бир заводду ээлеп алышкан. Мен буларды менчигиме же жеке чөнтөгүмө алып жаткан жокмун. Мамлекетке кайтарып жатам. Мисалы, ошол эле арак заводунун 1,5 гектар жерине мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу элге үйлөрдү салып беребиз. Банкты болсо сатып, андан түшкөн акчаны ошол эле МИДке үйлөрдү салганга жумшайбыз. Дагы бир иш. Чопон Ата шаарында 18 гектар жерди дагы мыйзамсыз алып, Акун деген пансионат салып алышкан. Ал жакта да эл жарым сотук жерге жетпей зарлап жүрүшөт. Булар 18 гектар жерди ээлеп жатышат. Биз аны тартып алып аткан жокпуз. Жердин баасын мамлекетке төлөп койгула деп жатабыз. Чыныбай Турсунбековдун кыздары мына ушундай мыйзамсыз иштер менен алектенип жүрүшөт. Андан калган мыйзамдуу бир да мүлкүнө тийбейбиз. Мисалы, ун комбинаты, кафелери, үй мүлкү жана башка. Ал эми мыйзамсыз ээлеп алган мүлкүн, элдин акысын буларга жедирбестен элге кайрып беребиз, деди ал. Белгилей кетсек, Чыныбай Турсунбековдун 2 кызына кылмыштуу жол менен алынган кирешелерди мыйзамдаштыруу боюнча иш козголгон. Айдар Турсунбекова 24 августка чейин камакка алынса, ал эми дагы бир кызы 24 августка чейин үй камагына алынган. Булак Супер KG. Джо Байден президенттик шайлоого катышпай турганын билдирди. АКШнын учурдагы президенти Джо Байден күзүндө өтө турчу шайлоого катышпай турганын билдирди. Бул тууралуу ал X социалдык баракчасына жазды. Сиздердин президентиңер болуп кызмат кылуу жашоомдогу эң чоң сыймык болду. Шайлоо жарышынан четтеп, милдетимди мөөнөтүмдүн аягына чейин аткарууга болгон күчүмдү жумшасам, партиямдын да, өлкөмдүн да кызыкчылыгына кызмат өтөгөн болом деп жазган Байден. Президент кабыл алган чечиминин себептери тууралуу алдыдагы жумада элге жасай турган кайрылуусунда кененирээк кеп каларын билдирди. Ошондой эле ал вице-президент Камала Харристин талапкерлигин колдой турганын жазды. Белгилей кетсек, АКШда президенттик шайлоо 5 ноябрда өтөт.